Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыз телефондон документтерди конвертация кылуу боюнча болмокчу. Башкача айтканда, PDF форматындагы документти DOC форматына өткөрүү же DOC форматындагы документти PDF форматына өткөрүү. Ал үчүн Google Chrome'га киребиз. Адрес издөөчү жолчого PDF Word деп жазабыз. Орусчала жазабыз. PDF Word деп жазып, перейти дегенди бассак, бизден төмөнкүдөй бет ачылат. Бул жерден төмөн жака түшсөк, PDF doc online деген бар. Ушуну басабыз. Ушуну бассак бизден төмөнкүдөй бет ачылат. Бул жерден документти жүктөп алыш керек. Ал үчүн загрузит дегенди басабыз. Загрузит дегенди басканыбызда бизден төмөнкүдөй чыгат. Бул жерден файл дегенди тандайбыз. Файлы дегенди басканыбызда телефондун памятына кирет. Бул жерден телефондун памятына кирүү үчүн ушул сызыктарды басабыз белгини. Басканыбызда бул жерден мына телефондун памяттарын көрсөтөт. Телефондун өзүнүн памятын жана флешканы. Бул жерден флешканы ачалы. Мына себеби менин документтерим флешкага сакталган. Бул жерде документке деген папкага кирели. Папкага кирсек бул жерде дагы документтер бар. Бул жерден математика дегенди тандасам, мына бул жакта документтер турат. PDF форматында документти табайын. Мисалы, Акмонун маселелери деген PDF форматында документ экен. Ушуну бассам, бул жака жүктөлөт. Мына жүктөлүп атат, ушундай болуп жүктөлгөнчө күтөбүз. Мына 100% болуп скачать деген жазуу чыгат, ошого чейин күтөбүз. Мына конвертация болуп атат. Мына ушундан кийин бул жерден скачать деген жазууну басып коебуз. Эгерде бир канча документти жүктөй турган болсок, бул жерден скачать все дегенди бассак, ошол канча документ жүктөгөн болсок, бардыгыны скачать этет. Скачать дегенди бассак, мына телефонго файлды көчүрүп атат. Мына скачать этилгенден кийин ушул жерден открыть дегенди басып файлга кирсек болот. Бул скачать этилген файл телефондун памятындагы download деген папканын ичине түшөт. Мына биздин документ конвертация болуп, мына doc форматына өтүп калды. Мына форматы doc болуп калды. Ушундай кылып конвертация кылсак болот. Эгерде Word форматында документти PDF форматына өткөрүү керек болсо, анда төмөнкүдөй кылабыз. Бул издөөчү жолчого Word VPDF деп жазабыз. Мына орусчала жазабыз. Word VPDF деп жазып, перейтини бассак, бизге төмөнкүдөй бет ачылат. Мына ушундай болуп бул жактан төмөн жака түшсөк, Word VPDF конвертироиту бесплатный онлайн деген бар, ушуну басабыз. Бассак бизден төмөнкүдөй бет ачылат. Аз жүктөлүп атат. Бир аз күтөбүз, мына жүктөлүп атат. Ушундай болуп жүктөлгөндөн кийин бул жерден выберите файлы дегенди басабыз. Мына выберите файлы дегенди бассак, бул жактан жанагындай эле файлы деген чыгат. Ушул жерден файлы дегенди басып, телефондун памятындагы документтерге киребиз. Мисалы, мынабул экинчиде турган doc форматында документ PDF'ке которуу үчүн ушуну басабыз. Басканыбызда файл бул жака жүктөлөт. Мына загрузка болуп атат. Загрузка болгонго чейин күтөбүз. Мына загрузка болду. Конвертация кылып атат өзү. Конвертация болгончо күтүп турабыз.
на конвертация болды. Конвертация болгондон кийин бул жерден сохранить файл дегенди басабыз. Сохранить файл дегенди бассак бул документти телефонго сактайт. Ушундай кылып, каалаган документибизди конвертация кылып алсак болот. Азыр интернет бир аз жайыраак болуп калды. Негизинен ушундай кылып конвертация кылып алабыз. Мына конвертация болгондон кийин сохранить файл деген басак мына скачать дегенди басып коебуз бул жактан. Скачать этилди. Ушундай кылып эми телефондун памятына кирсек мына биздин файлыбыз download деген папкага түшкөн болот. Память устройства дегенге киребиз. Бул жерден мына download деген папканы ачсак мына биздин документтер конвертация болуп калды. Мына бул документти Word'ко өткөрдүк эле, экинчисини PDF'ке өткөрдүк эле. Ушундай кылып конвертация кылып алабыз.